Рахмат, Дастан Артисбекович. Мен бүгүн эле кабыл алынып, бүгүн эле күчүнө кире турган мыйзамды сиздер айттыңыздар, эртерээк добуш берип койдуңуздар, бул эл үчүн эң керектүү мыйзам депчи. Мен эки үч сыйра карап чыктым да, эл үчүн эң керектүү мыйзам деген эч жерин тапкан жокмун. Бул биринчиден бизнесмендер үчүн керек мыйзам экен. 1-апрелден биз 1-октябрга чейин ишкерлерди, бизнесмендерди салыгын узартып бератабыз, туурабы, урматтуу баяндамачы? Туурабы, министр, туурабы? Анан эмне үчүн муну элге шылтап атасыңар? Коронавирустун өзгөчө кырдаал киргизгенден биринчи карапайым эл жабыр тартып атат, иши жок отурат, алар эртеңкисин ойлоп атат. Бул мыйзам менен силер эмнени ойлоп атасыңар? Биз азыр Кыргызстанда мындай кырдаалда салыктын эртеңкисин эмес, калктын эртеңкисин ойлогула. Ишкерлердин эртеңкисин эмес, иши жок үйүндө отургандын эртеңкисин ойлобойсуңарбы? Ошондой мыйзамдарды өзгөчө кырдаалдап келипсиңер. Азыр социалдык сеттерди карагылачы, Жогорку Кеңеш өздөрүнө керектүү мыйзамды бекинип алып, кабыл алып атат, туурабы? Карапайым калкка кандай тиешеси бар бунун? Биз байлардын салыгын узартып берип атпайбызбы, бошоткон жокпуз да. Исхак Абсаматов айткандай, биз 1-октябрга чейин жылдырып баратат, а карапайым калк үйүндө отуруп да, бүгүн каатчылыктан алардын эртең кандай жеңилдик болот? Мына өзгөчө кырдаалда өзгөчө мыйзамдар ушул болуш керек болчу да. Силер эң биринчи элдин эртеңкисин ойлогула да, ишкерлердин эмес. Алып келип алып, анан ушуну эң эрте эле кабыл алып бергиле, бүгүн кирсе эле эл үстүнө жапжашныкай жашап калат деп атып. Элге эмне тиешеси бар бунун? Элге эч тиешеси жок. Эл үйүндө жумушу жок отуруп, эл үйүндө эчтекеси жок отуруп, чынын айтканда, каражаты калбай калган, азык түлүк албай калган. Мына ошондой мыйзамдар керек болчу, өкмөт башчы өзү келиш керек болчу. А бүгүн силер капка шибеген салып туруп, карматып койдуңар да, добуш бердирип алдырып койдуңар. Мен каршы добуш бердим, ушул оюмду айтып коеюн деген. Рахмат, Рыскелди Чыныбекович. Жооп бересиздерби? Мындай жооп бербейсиздерби, өкмөт? Эркин Шамшинович, айтпайсыздар, бул мыйзам эмнеге? Мына бул мыйзам, урматтуу депутаттар, карасаңыздар, биз мына бүгүнкү күндө Токтотолу могу беспределди, токтотолу. Олигархический мафия биздин мите курттар болуп калды. Жонубузду жон терибизден жабышып алып, соруп атат канды. Ошо элдин үстүндө жашап келаткан мите курттарды биз баштадык. Люстрация, Фейсбук люстрациясын баштадык. Мына көрдүңөр, жетинчи каналга келип калчылдап калды Жумалиев. Сезип атат, булар Аллахтан коркпойт, бирок элден коркот, достор. Булар билет, көргөн буларчы, элдин каарын көргөн, ГОИнин талкаланып кеткенин көргөн да, калчылдайт. Элдик люстрациядан коркушат. Биз тамырын кармадык, достор. Ошону темпти жоготпойлу. Ошону биз бир болуп, бир муштум болуп, жапа тырмак буларды чапчыйбыз. Биз баштаган демилге эң туура, достор, эң туура. Анан мына кечээ сезе баштады, Алтынбек Сулайманов айтты, парламент олигархический болуп калды деп өзү айтып баштады. Биз аны айтып эле келатабыз, бирок мына Алтынбек Сулайманов айтып атпайбы, биз ошону дагы тастыктайлы, дагы басымдуулук жасайлы, ошонун партиясына кылалы, өзүнөн баштайлы. Мына олигархический партия деп атат, «Бир бол» партиясы олигархический болду деп лидер айтып атат, а бирок на самом деле «Бир бол» партиясы олигархтардын биригип алган партиясы болуп атпайбы. Мына Шадиев ууруну карабайсыңар, миллиард доллар менен Америкада жыргап жашап атат. Биякта элдер ачка отурса, наны жок, квартирасын да төлөй албай отурса, Шадиев жыргап азыр тиякта фураларды сатып алыптыр, бүт баарын иштетип атат дейт, элдин акчасын ошол жакта чачып атат дейт. Анан мына 10, 12, 13 кишини карап чыктым «Бир бол» партиясында, мына депутат болуп отурган, Шадиев менен кошуп 13 экен. Баары миллионер, минимум миллионер, а так миллиардер. Алтынбек Сулайманов өзү миллиардер, Акылбек Жапаров миллиардер, Жумалиев айттык, 2,5 миллиард доллары бар. Жумалиев айтып атат, менде миллион эле бар деп. Ай, мен лично билем да, мен лично үч көчөдө 2 миллиондук минимум мүлкүн билем да. Албетте, ал башка каттатып койгон, бирок, достор, ал жерден ал киреше алып атат, ал жерде сауна иштетип атат. Мына саунам жок деп атат, мен саунасын, сауна табып берсеңер, мен өткөрүп берем деп атат. Мен саунасына канализация өткөрүп бергем, мен билем саунасын. Берсин ошону элге, коюп койсун, мына штабка коюп койсун тиги. COVID-19 менен күрөшкөн штабка коюп койсун, элге жардам кылсын. Биз азыр ошону бир болуп туруп гана жеткире алабыз, достор. Биз жалгыз дарак токой болбойт дейт, один в поле не воин. Мен эчтеке кыла албайм. Биз баарыбыз көтөрүлөлү, идеологиябыз бир болушубуз керек. Эмне биздин идеология? Бул ууруларды менен күрөшүү. Ууруларга аттанышыбыз керек. Кадимкидей жана чоролор Чоң Казатка аттанган го, великий поход, кытайлар, манжурлар, ошондой аттанышыбыз керек. Анан, достор, айтат элем, мына «Бир бол» партиясы баары миллионер, эң минимум дегени миллионер бар экен. Мына Акматов, Ормонов, Исхак Пирматов вообще миллиардер, миллиардер. Акылбек Жапаров миллиардер, те башынан келаткан. Булар олигархический кландын, кастанын бир болуп алышкан, көрдүңөрбү? Булардын интереси идея менен бириккен эмес, булар акча менен бириккен. Баары интерес ошодо. Ошон үчүн өзүнө ылайыктуу мыйзам чыгарышат, каалагандай калчайт мамлекетти, саботаж кылат, элдин мүлкүнө кол салат, баарын. Булар мына Турузбеков, Төрөкулов, Тагаев, Субанбеков, айтор, баары миллионер, баары миллионер, жөн адам жок ал жерде. Ошого, достор, бизде азыр мына мен тирешке чакырбайм, бирок тиреш болуп атат, достор. Мына олигарх, көпөс, кадимки буржуйлар, буржуазный клан буларчы, класс. Анан карапайым эл, орто катмар кичине бар, бирок алар тандайт же буларга кызмат кылат, бар ошондойлор, булардын жугундусун ичет, ошолорго кызмат кылат, кошомат кылат. Бирок эл тандагандар дагы бар. Мына биз эл тандадык, достор. Мен өзүм өтө бай эмесмин, өтө кедей эмесмин, бирок мен элди тандайм всегда. Көпчүлүк ошол, биз тандашыбыз керек. Эл тарап кандай ачка отурат. Мына Дордойду көрсөңөр, кошмар, кошмар просточу. Гаражда жашап атышат элдер. Эменин карасаңар, балдарды бычкага жуунуп атат, эй, суу ичип атышат ошол жерден, ошол жерде өсүп атышат. Бул эмне деген акмакчылык? Биз деген кадимки эле илгерки заманга түшүп келдик. Байманаптар, мына байманаптардын кланы, кастасы, тобу. Бул партия эмес, бул саясий партия эмес, бул интерес. Ошо топ, булар «Бир бол» партиясы болуп алды. Эмнеге эл бир боло албайт? Келгиле, бир болуп аттаналы, бир Чоң Казатка аттаналы. Чоң Казат дегенде мен тиги партия, тиги саясатты айтпайм, бул идеология, достор, идеология. Ошол жерге баары кошулуш керек. Кандай көз карашта болбосун, оштукпу, төштүкпү, нарындыкпы, баары ошол жерге кошулуш керек. Саясий көз караштар кандай, кайсы лидерди тандайт, баары кошулгандан кийин ал жерде биз бир болобуз. Биз бул көпөстөрдүн талкалайбыз. Кандай талкалайбыз? Физически эмес, морально талкалайбыз. Биз буларда мындай айтканда жек көрүүнү ошол жерден түптөйбүз. Элдин баары жек көрсө, булар 1000 сомго сатып ала албай калат. 20 000 сомго сатып алабыз деп атат Алтынбек Сулайманов, айтып атат. Олигархический парламент болду, каалаганын кылат. 20 000, 30 000 сом берип бере алат, ар бирине 20 000, 30 000 сом берет, көрөсүңөр. Бирок биз элдин аң сезимин көтөрөлү. 500 сомго сатылбагыла, 1000 сомго сатылбагыла, 10 000ге сатылбагыла. Алгыла, алгыла, жүрөктөн тандоо койгула, вообще бойкот кылгыла. Буларга жолотпойбуз, буларды бүт люстрация кылабыз полный. Азыр мына Жумалиевден баштадык, анан артынан полный партиясын люстрация кылабыз, полный. Мына «Бир болду» жок кылып, элге алабыз, мүлкүн кошуп, мыйзам жолунда. Мына Армениянын парламенти мыйзам киргизди: 35 жылда мыйзамсыз байыган чиновниктердин баарын мүлкүн текшерип, баарын срок давности жок эле баарын өкмөт конфискация кылат. Мыйзамсыз байыгандардын, бизнесмендердин эмес, мыйзамсыз байыган чиновник. Биз дагы ошондой мыйзам келтиребиз. Биз керек болсочу конституцияны өзгөртсөк болот. Эл бийлик, эл бул бийлик бирден бир бутагы. Эл бул конституцияда ошондой жазылуу, эл бул бийлик. Биз ошону аң сезимди түшүнөлү, могу карапайым элге жеткирели. Сынып калган, мындай бүгүлүп калган, тизеленип калган элди айталы: биз элбиз, биз бийликпиз. Биз керек болсо конституцияны өзгөртө алабыз. 200 000 кол чогултуп туруп, 10 000 киши чыкса тиги жерге, конституция автоматически өзгөрөт. Мен переворотко чакырбайм, бирок биздин укугубуз бар конституцияны өзгөрткөнгө. Полный олигархический парламентти тизгиндейбиз, достор, полный айдайбыз, полный люстрация кылабыз, полный. Мына азыр Жумалиевден баштайбыз. Шадиев, мына миллиардер Шадиевди айтсаң, эмени, Пирматовду айтсаң. Полный баарын жоопко тартсак болот, полный. Мына Жумалиев, ошол эле Алтынбек Сулайманов, өзүң кошуп тартабыз. Мен жалгызмын, баарыңар жардам бергиле бизге, баарыбыз бир бололу. Бир партияга чакырбайм мен, бир идеологияга чакырбайм. Лидер ким дегенде, лидерди Кудай чечет. Манасты ким болорун Кудай билет, аны мен айта албайм, силер айта албайсыңар. Ошон үчүн мен саясий партияга чакырбайм, мен бир болго чакырам, элдин бир болууна. Бул олигархтардын бир болууна эмес, достор. Ошон үчүн келгиле, аттаналы, убакыт келди, туралы. Туруп бир силкинсек, мите курттарды жөн эле жайлайбыз, достор. Ошон үчүн петиция, аң сезимди ойготуу, баарын аракет кылалы. Качайте, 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 качайте. Баардык жерде, отурган жерде сүйлөгүлө, кошунаңарга айткыла, көчөгө чыкканда айткыла, магазинге барганда айткыла, үй бүлөңөргө айткыла. Аң сезимди ойготолу. Ойгонулгондо баары бат эле өзгөрүлөт. Бул жашоо бат эле өзгөрүлүп калат, аңтарылып калат, ак менен кара ордуна келет. Азыр биз караны ак деп атабыз, акты кара деп атабыз. Ордуна келет, достор, ишенгиле, адилеттүү. Буларга кызыгы жок окшойт. Ону каржы министри менен жок, экөө сүйлөшүп отурат да, күлүшүп күлүшүп. Ошол маселени кандай чечебиз деп атат го дейм. Маселени булар чечпейт. Булар ботинкесинин боосун чечет, үстүнө кийим, башка эч чечпейт. Өкмөт чечет, өкмөт чечет. Бирок булар демилге сунуш кылышпайт да. Келди, күзүндө президент шайланат, жаңы өкмөт келет, кетем, мага эмне кереги бар бунун дейт, ДГЗнын эмне кереги бар дейт, мага өлкө керекпи, бөлкө керекпи дейт. Баардыгы ушундай кылып атат азыр. Баардыгы эле жеп калыш керек да, уурдап уруп калыш керек. Тендерлер күчтүү. Мына азыр паспортту ГРС 3 жылга чыгарайын деп атат, токтотуп турабыз. Иса Шейшенкулович, өзгөчө суранам. Булар азыр дагы берейин деп атат, дагы берейин деп атат паспортторду. Мына азыр биометрикалык паспортду киргизди. Монучу кечээ туура айтты Өмүрбек Токтогулович, окубайт да буну эч ким. База данныхты киргизип койду. Разовый грант, гранттын артында транш, транштын артында карыз элдин мойнуна түшөт. Ушул мамлекеттик маанидеги документтерге Тайырбек Дүйшекеевич өзү башчылык кылган. Кийин эмнегедир Кореяга барып келгенден кийин эле башкача болуп кетти. Эң чоң заказ мамлекеттик каттоо кызматында, улуттук банкта, анан салык кызматында. Анан акциздик марка Латвиядан бастырып атабыз. Жылына 500 миллион сомго бастырабыз. Жылына 10 жылда 5 миллиард сом кетип атпайбы? Ой, 10 басмакана куруп койбойсуңбу Кыргызстанга? Жок, эрк жок.